Саламатсыздарбы. НТС телеканалынан түз эфирин жаңылыктар маалымат кызматы улантат. Студияда Алтынбек Беделов. Борбордук шайлоо комиссиясы бир мандаттуу 27 шайлоо округу боюнча жогорку кеңештин депутаттарына шайлоонун жыйынтыгын аныктады. Жеңүүчүлөрдүн арасында буга чейин коомчулукта бир топ кызуу пикирлерди жараткандар да бар. Мисалы, номер 2 Баткена шайлоо округу боюнча жеңүүчү деп табылган бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары, Түштүк Батыш бажысынын мурдагы башчысы Нурлан Ражабалиев. Аны быйыл жыл башында эле Бишкектин 1 май райондук соту коррупция беренеси менен күнөөлүү деп таап, ага 260 миң сом айып салган. Ражабалиев тергөө менен кызматташып, бажыда коррупциялык схема түзгөн үчүн мамлекетке 12 миллион сом төгүп берген. Саясий өнөктүккө жакын ички иштер министрлиги Ражабалиевдин соттолугу жоюлганын билдирген. Мыйзам боюнча борбордук шайлоо комиссиясы добуш берүү бүткөн соң 20 күндүн ичинде шайлоонун расмий жыйынтыгын чыгаруусу зарыл. Ага ылайык, ушул ишембиге чейин жалпы шайлоонун жыйынтыгы чыгарылуусу шарт. 9 шайлоо округу боюнча дагы каралып атат, документтери кабыл алынып атат. Эгерде ошол толук так болсо, анда бүгүн эртең дагы ушул бир мандаттуу шайлоо округу боюнча калган округтар боюнча дагы текшерилип, тиешелүү топтомдор кабыл алынып, жеңген талапкерлер шайланган депутат деп таанылат. Ал эми бирдиктүү шайлоо округтары боюнча азыр документтерди кабыл алып атабыз. Кабыл алып бүткөндөн кийин ушул 18-ге чейин биздин мөөнөтүбүз бар. 18 ноябрь декабрга чейин толук жарыялап чыгарабыз. Жалал Абад областынын Чаткал районундагы Терексай айылынын тургундарынын нааразылыктарынан улам алтын казган кыргыз-түрк эти бакыр Терексай ишканасынын иши убактылуу токтотулду. Бул тууралуу жергиликтүүлөр билдиришти. Маалыматтарга караганда, тургундар өткөн ишемби күнү фабрикага кеткен жолду бууп, боз үйлөрдү тигип коюшкан. Алар мамлекет башчысы Садыр Жапаровдун келишин талап кылышты. Айтымдарында аймактык жетекчилер көйгөйдү чече албай жатышат. Бирок аларга акимдин орун басары келип, атайын комиссия түзүлөрүн жана ал 2 ай бою алтын казган компаниянын айлына чөйрөгө тийгизген терс таасирин изилдей турганын билдирген. Андан соң жергиликтүүлөр жолду ачып, бирок боз үйлөрдү алып кеткен эмес. Алар тиешелүү маселе оң жыйынтык бергенде гана боз үйлөрдү чечип кетерин билдиришүүдө. Эске салсак, Терексайдагы 62 үй компания ээлик кылган тилкенин аймагына кирип калган. Буга чейин ал тургундардын тилкелерин сатып алуу каралып, бирок тургундар макул болбой коюшкан. Ошондой эле алар алтын казуу тургундардын саламаттыгына жана жаратылышка кедергисин тийгизип жатканын айтып келишет. Өткөн демалыш күндөрү Баткен областынын аймагынан жалпы наркы 1 миллион 350 миң сомдон ашык аткезчилик товар кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматына караштуу чек ара кызматынан билдиришти. Ага ылайык, алар Өзбекстан жана Тажикстанга өткөрүлмөк. Контрабандалык жүк Баткен районунун дөбө участкасынан Тажикстанга баратканда кармалган. Анын болжолдуу баасы 560 миң сомду түзөт. 12 декабрда Кадамжай районунун Вышка участкасынан Өзбекстандын аймагына турмуш тиричилик товарларын аткезчилик жол менен алып кирүүгө аракеттенген жараны кармалган. Ал алып бараткан товардын болжолдуу баасы 800 миң сом деп бааланган. Кармалган кишилер жана товарлар тиешелүү кызматтарга өткөрүлүп берилди. Эске салсак, Кыргызстан Тажикстан менен чек арасын быйыл апрель айындагы куралдуу жаңжалдан кийин бир тараптуу жапкан. 2022 жылдын январь айынан тарта пенсиялык тутумду реформалоо башталат. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров пенсиялык тармакты реформалоо боюнча жыйын өткөрүп жатып билдирди. Иш аракеттин негизги максаты тутумдун жалпы катышуучулары үчүн бирдиктүү укукту камсыздоо эсебинен адилеттүүлүктү жана натыйжалуулукту жогорулатуу жана пенсиялык камсыздоо принциптерин күчтөндүрүү. Талкууда социалдык фонд келечек булагы деп аталган стратегиясын уштады. Анда жарандардын акчасын алып, пенсиясы аз чыгып жаткан системадан арылуу чаралары каралганы айтылды. Азырынча реформанын так чаралары ачыктала элек. Өлкөдө 600 миңден ашуун пенсионер бар. 2017 жылы өкмөт жыл сайын көзүндө пенсияга акча кошуп туруу жөнүндө чечим кабыл алган. 2021 жылы 1 октябрда пенсия орто эсеп менен 400 сомго көбөйгөн. Буга чейин Сосфонддун төрагасы Кыргызстанда учурда эң аз пенсия 700 сом, ал эми эң жогоркусу 179 миң сом экенин билдирген. Бүгүн өлкөдө коронавирус дагы 26 адамдан аныкталды. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Аймактар боюнча алганда Бишкек шаарында 21, Ош шаарында 1, Баткен областында 4 адамдан илдет жаңы табылган. Ал эми бир суткада 31 адам илдеттен сакайып чыкты.
каза болгондор катталган жок. Учурда стационарларда коронавирустан 350 бейтап, амбулаторлук түрдө 348 адам дарылануда. Өлкөдө пандемия башталгандан бери 183991 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 179040 киши айыгып чыкса, 2770 адам каза болду. Быйыл буудай былтыркыга салыштырмалуу 42% аз жыйналды. Улуттук статистика комитети республикада жалпы дан эгиндердин жыйноо толук аяктагынын билдирди. Маалыматка караганда 23 ноябрга карата 577000 гектар аянттан жыйналып 1,400,000 тонна дан бастырылды. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 29% аз. Анда буудайдын түшүмү 42% аз болсо, арпаныкы 46% кыскарган. Адистердин айтымында жайында күн катуу ысып жана суугат суунун жетишсиздигинен дан эгиндердин түшүмү азайган. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар. Thank you.